Биз өзүбүз илгертеден бери мындай урматтуу биздин ушул агайларыбызды, негизи эле аксакалдарыбызды, бизден улууларды урматтап келгенбиз да. Анын ичинде, анын алкагында мугалимдер дагы бул өзүнчө, өзгөчө, ата энеден кийинки гана биздин, мындайча айтканда, жашоо турмушка үйрөтө турган, багыт бере турган биздин устаттарыбыз да. Ошондуктан мен ойлойм, аларды биз сыйлашыбыз керек, аларды биз урматташыбыз керек, алардан үйрөткөн нерселердин баардыгын камтышыбыз керек да. Анан аларга каямашка келтирип же аларды жанагындай видеолорго тартып, аларды мындай шылдыңдап же башка бир формада, керек болсо социалдык тармактарга чыгарган, бул өтө туура эмес деп эсептейм. Биз андайдан алыс болушубуз керек. Керек болсо мыйзам жазып болсо дагы, аларды коргой турган болсок, коргошубуз керек. Бирок ошол эле учурда биздин дагы өзүбүздүн баягы балдарыбыз бар, кыздарыбыз бар. Аларга аша чабып мамиле кыла тургандар, бул башка маселе да. Бирок алар, мен ойлойм, өтө аз, андайлар саналуу эле деп эле эсептейм. А негизинен биз толугу менен ушул өзүбүздүн мугалимдерди коргоп калышыбыз керек дагы, аларга баардык шарттарды тескерисинче түзүп беришибиз керек, тескерисинче аларды колдошубуз керек, тескерисинче жетпеген нерселердин баардыгын жеткизип турушубузга абзелбиз.